Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүн өтө маанилүү болгон маалыматтарды айтып бермекчимин. Андыктан акырына чейин чоң болуңуздар. Анан сиздерден өтүнүч, видеону көрүп бүткөндөн кийин бирден адамга болсо дагы видеону жөнөтүп койсоңуздар. Анткени акыркы учурларда мен чыгарган видеолор негетир өтө аз көрүлүп жатат. Максат албетте көпчүлүктү пайдалуу, керектүү болгон маалыматтар менен камсыздоо. Негизги темага өтө турган болсок, биринчи эле айткым келген ушул тема оорулар жөнүндө. Айтайын дегеним, биз баарыбыз эле ооруйбуз, тилекке каршы. Жана оорунун көп өзгөчөлүктөрү бар. Айтайын дегеним, ар оорунун ар кандай өзгөчөлүктөрү бар да. Айрыкча өнөкөт оорулардын бир өзгөчөлүгү анын толук айыгып кетиши өтө кыйын болгондугу же болбосо дайым ушул оору менен күрөшүп жашаш керек экендиги. Дал ушул көйгөйдөн жабыркаган бейтаптар көп эле жолу ушул врачтын айтканын кылып, дары ичип, диета кылып, жашоо образын өзгөртүп, анализ тапшырып, ушинтип жүрүп аябай эле тажашат дагы. Анан альтернатива, элдик медицина, ушу БАД ушул сыяктуу жолдорду издешет да. Анан тилекке каршы бул жолдор көбүнчө тупикке алып барат. Мындайча айтканда, эч кандай жыйынтык бербейт. Тескерисинче ооруну күчөтөт. Ошол себептүү биз эмне кылышыбыз керек? Бизде айыгууга карата ар кандай оорудан туура аракет болуш керек да. Бул кайталанма, тажатма сөз эмес. Бул айтылыш керек болгон эң маанилүү сөз деп ойлойм. Айткым келгени, мисалы үчүн, жакында эле ушул сила пчела деп угуп калдым. Ушундай диабеттен айыгыш үчүн ушундай нерсе чыгыптыр. Ушуну ичсе сахар түшөт деп, балким анча-мынчасы түшүп дагы жүрсө керек. Бул нерсенин эч кандай натыйжа бербестигин далилдегим келип турат. Балким чын эле жыйынтык береттир. Бирок эч качан жалгыз өзү жыйынтык бере албайт. Сиз ошол сила пчеланы сатып алдыңыз, сахарды түшүрөм деп. Аны иштеңиз, бирок эч кандай жыйынтык болбойт. Бирок сиз ошол сила пчеланы ишенип алдыңыз, ошодон айыгам деп ушуну ичип баштадыңыз. Ушунун өзүнүн эле ичүү жыйынтык бербейт. Буга кошумча бардык аракеттер болуш керек да. Демек, сиз биринчи кезекте ушул оорудан айыгам десеңиз, сизде чечим болуш керек. Мындайча айтканда, оору жөнүндө толук билип, анан ушул оорудан кандай айыгып кетсе болот, ошону дагы толук билгенден кийин план түзүп, анан ошого жараша аракет кылыш керек. Жана бул албетте көп убакытты талап кылынат. Ал тургай, кээ бир оорулар, ушул эле кант диабет оорусу сиз менен өмүрүңүздүн акырына чейин чогуу жашайт. Ушуну түшүнүп алыш керек. Ушуну түшүнгөндөн кийин анан сизден бул оору эмне талап кылса, ошолордун баарын аткарууга киришүү керек. Бул оору бизден эмнени талап кылат? Бул оору бизден чын айтканда өтө деле көп нерсени талап кыла бербейт. Болгону биз ошол аз эле нерсени көп көрөбүз дагы, анан оңоюраак жол издеп баштайбыз. Негизи ошол диабеттен айыккыбыз келсе, кандагы глюкозанын деңгээлин нормада сактагыбыз келсе, анда бизден өтө айтканда аз эле нерсе талап кылынат. Болгону бизде ушул оорудан айыгууга карата туруктуу аракет болуш керек да. Бул бир гана диабет эмес. Давление болобу, бөйрөк оору болобу, ашказан оору болобу, ушул оорудан айыкканга карата мындайча айтканда чечим болуп, эң оболу анан туура аракет болуш керек. Мисалы үчүн бул мисалы ушул ашказанга дагы шыпа болсун деп коелу, ушул сила пчела макул ашказанды айыктырат дейли дагы, ошону ичейли, бирок ага кошумча бизден эмне эле талап кылынса, ошолорду дагы баарын аткарыш керек да. Айтайын дегеним, бир нерсе көп нерсени бере албайт. Көп нерсе бир нерсени бере алат. Көп аракеттерди кылып, көп нерселерди кылып, анан бир жыйынтыкка жетебиз. Мисалы ашказан ооруп аткан болсо, сөзсүз түрдө дарыларын ичиш керек болуп калат. Элдик медицинада мисалы ошол эле чычырканактын майын дарыланууга улантып ичсеңиздер болот. Айтылган диетаны убактылуу аткарып туруш керек болот. Жана эң негизгиси, бизде ошого карата ишеним жана жакшы маанай болуш керек. Сиз кандай гана оору менен оорубаңыз, кабагыңызды чытып, анан ошол өзүңүздү жеңилген адам катары
коюп жүрө берсеңиз, чындыгында айыгышыңыз өтө кыйын болот. Ошол себептүү кандай гана оору менен оорубаңыз, аны өзүңүзгө кабыл алыш керек биринчи. Кабыл алып, анын жыйынтыгы жөнүндө сизде көп маалыматтар болуш керек. Анан ошого карата сизде аракет болуш керек. Аракет бир жактуу эмес, көп жактуу. Ошол эле сила пчела, ошол эле жанагы черный тмендин майы, ошол эле мисалы үчүн суу дейли жөнөкөй эле сизге шыпа болушу мүмкүн, бирок өзү эмес. Айыгуу көп нерседен көз каранды. Ушуну түшүнөйлү. Биздин ден соолугубуз, биздин организмибиз көп нерсеге муктаж. Таза сууга муктаж, таза абага муктаж, уйкуга муктаж, жана ошондой эле макро, микронутриенттерге муктаж. Ушулардын бардыгын биз мүмкүн болушунча толуктап берип турганга аракет кылайлы. Анан биздин организмибиз эң жаман көргөн бир нерсени айтып коеюн, биздин организмибиз тамакты жаман көрөт. Мындайча айтканда, ашыкча жегенген тамакты жаман көрөт. Ошол себептүү аз эле жегенге аракет кылайлы. Күн сайын сөзсүз 3 жолу тамак жеш керек эмес. Кээде 1 жолу, кээде 2 жолу, кээде 3 жолу жеген максатка ылайыктуу болот. Ачка болбосоңуз, тамак жебей жүрө берсеңиз деле сиз алсырап калбайсыз, эч нерсе болбойсуз. Ушуну түшүнүңүз. Биринчи сиздерге жеткиргим келген тема ушул болчу. Майдалап айтып өттүм, бирок мындай кылбасам жеткирүү кыйын болмок. Ошол себептүү көп кылып сүйлөп бергенге туура келди. Бир жыйынтыкка жетиш үчүн көп аракет талап кылынат. Ушуну унутпаңыздар. Эми экинчи сиздерге айтып бергим келген тема бул баарыбыз витаминди жакшы көрөбүз. Ушул витамин ичсек эле ушу айыгып кетебиз деп ойлой беребиз да. Ошон үчүн мен сиздерге баарыңыздарга толук кандуу жардам бере ала турган, сизге эмне витамин керек болсо ошонун баарын бере ала турган бир витаминди сунуштамакчымын. Ошол витаминди баарыңыздар алууга аракет кылыңыздар. Ал өтө жеткиликтүү жана аны алыштын деле кыйынчылыгы жок. Жада калса каражат дагы кетпейт. Бирок бизде бир аз жалкоолук тоскоолдук кылышы мүмкүн. Сиз магнийге муктажсызбы, сиз кальцийге муктажсызбы, сиз витамин Сга муктажсызбы, сиз калийге муктажсызбы, сиз дагы витамин Е, эмне гана витаминге муктаж болбоңуз, ушул бир витамин аркылуу анын баарын толуктасаңыздар болот. Бул өзүңүздөр жакшы билген, бүгүнкү күндө айтылып жүргөн ошол жанагы буудайдын өндүрүлгөндөгү анын согу. Ошол буудайды өндүрүп туруп, кааласаңыз эми өнүп баштаганда, кааласаңыздар чөп болуп өсүп калганда, ушунча болуп ооруп туруп, ошону блендерден чыгарып ичиңиздер. Бүгүнкү күндө мен уккан боюнча өтө көп адамдар ушул нерсе аркылуу жакшы жыйынтыкка жетип жатышыптыр да. Анан чын эле анын негизгиси ушул бизге зыян жок экендиги, анан баардык эле адамдарга сунуштала бериши. Анткени зыян көргөнгө себеп жок, зыян көрө албайбыз, табигый нерсе. Ошол себептүү витамин керекпи? Буудайдын согун ичиңиздер. Мен ушуну сиздерге сунуштаймын. Өндүрүңүздөр, анан ошону ичиңиздер. Анан кийинки маселе витамин Д жөнүндө. Витамин Д жөнүндө өтө көп сөздөр болгон, буга чейин айтып бергенмин, дагы айтып өтөйүн. Витамин Дга эч качан анализ тапшырбаңыздар. Ким жазса дагы, анткени витамин Д баары бир дефицит чыга берет. Анан дагы бир нерсе айтып коеюн. Витамин Д сиздерди кандайдыр бир оорудан айыктырбайт. Ушуну түшүнүңүздөр. Арыктатпайт. Арыктарды семиртпейт витамин Д. Ошону түшүнүңүздөр. Ошол себептүү витамин Ддан өтө көп нерсе күтө бербеңиздер. Балким сиздин ушул сөөктөрүңүз морт болсо, бирок сөөгү морт болгон адамдар өтө эле сейрек да, остеопороз менен жабыркагандар өтө эле сейрек. Ошолорго показания бар. Прямо сөзсүз витаминди ичиш керектигин. Алган адамдарга анчалык эле зарыл эмес. Табияттан деле аны аз өлчөмдө болсо деле алып турабыз. Анан витамин Д ичкиңиздер келсе, сөзсүз анализ тапшырбай отурбай, алып профилактический дозада бир канча ай ичип коюп, анан дагы эс алып кайра иче берсеңиздер боло берет. Токсический действие андай эле көп эмес. Анан витамин Д ичкенде сөзсүз түрдө витамин К2, магнийди кошо ичиш керек. Ошондо анын таасири көп болот организмге. Анан витамин Дны күндүн кайсы учурунда ичиш керек, кайсы учурда
майлуу тамак жесеңиздер ошого кошо ичкен максатка ылайыктуу болот. Бир күндө бир эле жолу ичиңиздер. Бул мен сиздерге айткым келген негизги темалар болду. Дагы бир кызыктуу болгон теманы айтып өтөйүн. Мисалы үчүн адам ооруса, кандай гана оору менен, жеңил оору менен ооруса деле өтө кыйналат. Андан да жаманы үмүтсүздүккө түшөт. Жана жада калса өзүнүн өмүрүнөн түңөлгөн учурлар дагы болот да. Ошон үчүн мен сиздерге эмне демекчимин, сиздер кандай гана оору менен оорубаңыздар, анализдер канчалык жаман болбосун, эч качан түңөлбөш керек, үмүттү ашырыш керек, ниет кылыш керек, жараткандан шыпа сураш керек. Анткени адамдын ушу жаны өтө пышык болот да, оңою менен өлүп калбайт, оңою менен жок болуп кетпейт. Ошон үчүн баардык эле учурда жакшылыкка бир үмүт кылып аракет кыла бериңиздер демекчимин. Ошондо Кудайым буйрса, кандай гана оорудан болбосун, чын эле айыгып кете алабыз. Мен сиздерге бүгүн ушуларды айткым келди. Анан акырында өзүм жөнүндө ушул каерде иштешим жөнүндө айтып коеюн. Ош шаарындагы жеке клиникалардын биринде иштеймин. Көрүнгүңүздөр келсе, жатып дарылангыңыздар келсе, ушул телефон номериме байланышып келе бериңиздер. WhatsApp номерим 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Анан суроолоруңуздар болсо, албетте комментарийлерге жазып кое бериңиздер. Албетте баарыңыздарга жооп кылганга аракет кылам видео түрүндө. Анан дагы катталуучу боло элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө подписацияны басып коюңуздар.